Ыймандуу эркектердин, ыймандуу аялдардын, мусулман эркектердин, мусулман аялдардын күнөөсүн кечиргин. Тирүүлөргө бекем ден соолук, туура даят бергин. Өткөндөрдү өз рахматыңа алгын, я Раббал алямин. Жараткан өзүңөн жалбарып сураган биздин баардык күнөөлөрүбүздү кечиргин. Билип кылган, билбей кылган, ишкере кылган, купуя кылган кичинекей чоң күнөөлөрүбүздү кечиргин, я Раббал алямин. Жараткан өзүңөн жалбарып сураган бизди ыйманда, исламда бекем кыла көргүн. Ыйманга, исламга, элибизге, жерибизге, динибизге бизди кызматкер кылгын, я Раббал алямин. Кылган кызматыбызда, ибадатта, баарыбызда, сүйлөгөн сөзүбүздө баарыбызга ихлас насип эткин, я Раббал алямин. Жараткан Аллам, баазы бакталай бер, элине жаманынан сактагын. Жараткан элине берген ыйман берген, ыймандын берекесин элиме биримдик берген, элимди бөлүп жарылуудан, улуттарга, урууларга бөлүнүүдөн сактагын, я Раббал алямин. Аллахым, баарыбызга коза көрсөт, ак жолду насип эткин. Арам жолдон, арам иштен алыс кылгын. Жараткан Аллах, өзүңөн жалбарып сураганым, журт башчыбызга адилеттүүлүк бергин, туура бакыт бергин, хидаят бергин, бекем ыйман бергин, инсап бергин, тавфик бергин, я Раббал алямин. Мекенибизге кызмат кылып жаткан, мекендин бүтүндүүлүгүнө кызмат кылган жоокерлерге, аскерлерге Аллахым ийгилик бергин, ыйман бергин, тавфик бергин, я Раббал алямин. Адал кызмат кылып, адал жашоолорду насип эткин, я Раббал алямин. Аллахым, жамаатыбыздын ар биринин жүрөгүнүн түпкүрүндө кандай тилек максаты болсо, кабыл кылгын. Жамаатыбыздын арасында жана жамаатыбыз дуа кылган ар бир ооруларга шыпа бергин. Асалуллаху раббал аршил азим ан яшфия кулля марид. Аллахым, улуу аршын ээси Аллахым, өзүңөн жалбарып сураган бардык ооруларга шыпа бергин. Жараткан Аллах, өзүңөн жалбарып сураган бизге адалынан рызык бергин, рызкыбызга береке бергин. Тапкан адал рызкыбызды өзүң ыраазы болгон жолго иштетип насип эт. Ыйык Рамазан айынын кечелеринде денелерибизди дозоктон кутулган бенделердин катарына жаза көргүн, я Раббал алямин. Көптөгөн рамазандарга, кыямдарга, кырааттарга кылууну бизди насип эт, я Раббал алямин. Каарылардын артында катым Куранда турган ар бир мекендешимди, мусулман бир тууганымды да урпактарынан, балдарынан келечекте Куранга, ыйманга, исламга кызмат кыла турган каарылар, алымдар, уламалар чыгууну насип эт, я Раббал алямин. بفضلك وكرمك يا أكرم.